Эфирист улантабыз, бізде сұлу айымдар, бейчілер келіп қалған үшір. Айсей Елбек Полотов, тоу кел қызы Нұрай эксклюзив бейчілер тоуының солистері. Саламатсыздар ба. Қош келіңіздер. Чоу рахмат. Мұндай баш киімді бірінші жолы көріп жатам. Рахмат. Костюмыңыздар өзгөчө екен. Бұл баш киімді стилін түзуді. Қайсы бұлақтарға көз шаптырдыңыздар? Бізде деген атайын дизайнер қызымыз бар. Ал жақтан бізге ұшындай форма тігіп бергіле деп айтамыз. Ошондон алам тігіп береді. Бұл қандайдыр бір тарихи костюмдардың біреуі? Қандайдыр бір ұлыттың... Маданиятын түшіндіруі? Албетте, бұл форманы біз ойлаңыштыруатқанда, дизайн ойлаңыштыруатқанда, бұл жақта біз қандай десем болды. Қырғыз ойларын, мұндай шайтықында, башқа, мысалы, негізі жалтырақ, негізі қырғыздарда жоғанан. Біз ошо, мұндай, чет жақтықы менен қырғыз немесін, мұндай, арлаштыранға әрекет болып. Микс. Құрғың оны дағы жардам дейді болшы керек, ә? Топты жалпысынан негізе қанша бейчілер бар? 200-ден ашық бейчілер бар азыр қоқында. Қачан баштадыңыздар негізе бұл топымен әлектеніп, қачан түзілгін? Бұйыл эксклюзив би ансамблын түзілгініне 5 жылы болды. Өз үстінің 5 жылдығы ұсты кичи қылып майрамынағанбыз. Аннан кейін әмі бұйырса жақын қарада өз үстінің отчеттік концерт үсті ке дәрдам жатқан ұшыр осы. Азамат, сіздің репертуарыңызда қанча би бар азыр? Бізде санат көрген жоқпыз, бірақ көп, абдан көп. Бұл жылыменен? Бұл жылыменен қырғыз биденле бір 6-7 би бар. Ең соның бүгін бізге қырғыз бейдің қайсы түрін белесіздер? Қырғыз бей, Қырғызстанды көрсеті тұрған, жына алының салты, қандайдыр бір нәрсеменен көрсеті тұрған, салт санасын көрсеті тұрған бей болады. Ең соның? Қимыл әрекеттерді ойлып шығаруда, ойлып тауыда, әмнеменен кенешестер, бәлкен бір... Тоғының башында баратқан бір жылқыны көрі қалып, қимыл әрекеттері өз өз көчекенде ұшындан ала қалып, баскетбол ойынып жатшыса, қимыл әрекеттері өз өз көчекенде ондан ала қалып, Қырғыз бейіне түзірді? Жасанта Барбара сериалын көріп. Қырғыз бейіне түзірді, құштың ұшқаны бей ұшындай болады. Қырғыздарда мейман дос келевес, ұшолың нәрселердің барын көрсеттігі. Ошол уақыттан ле түзілет, ошол уақыттан қара біле. Білесіздер бі, азыр Қырғызстанда чындығында маданият дүйнесі абдан өнігіп жатқан мағалы, жана бейчілерден топ-тордың дағы саны абдан көпе чындығында ле мойын қалышығыз керек, жана алардың арасынан сұрылып, чығып, өзгөчілігін өнігі бұл чоң күчті талап қылады. Сіздер башқа топ-тордың Башкенден башқа? Башкенден башқа. Біз албетті өзің сайтқан дәлі бейчілер абдан көп, алардан айрымаланыш бір-бірден өтіш абдан қиын. Елдерге бүлінгіменен, мұндай чайтқанда бір-бірден өтті абдан қиын емоғыт. Анан өзгөчөлөнгөн біз бейісменен, өзгөчөн әрекет қылауыз, формауызменен, және ұшында үйле четті елдік фестивальдарға, ғопқа шығанға біз емі баштадық, ұшылменен әрекеттеніп, ұшылменен өзгөчөлден атағыстар. Өзіңіздердің конкуренттіңіздерді ақмалап тұрасыздар бі? Қарап тұрасыздар бі? Әмне жаңылық болу отады? Қандай костюмдар тігіле отады? Біз әмнен жасашығыз керек деп? Қырғызстандан бүрісті концерттерден жолышып қалмайыншан, атайын мотивіздеп қарағайбыз. Бірақ жет мамлекеттікен қарайбыз, әнткені қайсы жаққа өзгөр отшады. Кейім қанчалық көтерілі отады батыш оларды қарап. Жет өлкөлік қайсы бейчелерді бағалайыздарында? Жет өлкөліктерден айтсақ, мысалы, көл әндай нәрсе, әнкені бір өніне қарап, өсі болып өтті, арғандай қылып, өмеч керек. Біз жақында әлі көчөгінілі Турция мамлекетінен фестивалі қатшып келдік, көчөгінілі ертемен келіп. Анан ұшы барғанды әлі бағы алжақта, қандай десем, әр түрлі мамлекетін әмелер келді, анан алармен да сүйлешіп, бір-өресіне мөстеметіп, анан біз көйіншім, қандай десем, алардың бейін білі отқандан кейін, башқа ұлты мамлекетін білі отқандан кейін, алардың формаларына, мысалы, егерде біз өзбек бейін білі отсақ, біздің формалыз же бейіз төпкіл бағашы мүмкін ұшу аларымен сүйлөшіп, анын бірақ емін ұшу бейчілер дәуеті ойыз, бірақ анай көйілі, сүйлөшіп өміткендеріз көйілі, чит мамлекеттерді.
бийчиликти аркалап келатасыздар. Бул тармак жакты деп өзүңүздүн табитиңиздеги бир жумушту аркалап жатасыздарбы же балким бир финансовый каражат жетишпегендиктен мындай студенттердин подработкасы деп коет балким ушундай же өзүңүз окуу жайыңызды бүткөндөн соң же бүттүңүзбү айтор башка бир кесипти аркалайсыз. Бул бизди кыйноо эмес, бул өзүбүздүн каалообуз. Каалообуз жанагы алдыга койгон мечтабызга жетип атабыз деген түшүнүк. Ушуну менен кетесиздер. Өмүр бою демек бий дүйнөсүнөн көрсөк болот сиздерди. Эми аракет кылабыз, бирок аны азырынча эч ким билбейт. Бир күндө канча саат машыгасыздар? Бир күндө канча саат? Негизи бизде бий өзүнө жумасына 3 күн болот. Анан биз өзүбүз ошо алдыңкы состав, концертный состав жана ортоңку составтар биз күнүгө келип, той концерттерге даярданып, мындайча айтсам, түштөн кийин сабагыбызды бүтүрүп келсек, түштөн кечке чейин маал ошо студияда өтөт биздин убактыбыз. Бийчилер жөнөкөй адамдарга караганда азыраак оор ийт дейт. Бул туурабы? Туура болушу мүмкүн. Туура, туура. Анткени биз бийлеп ошол жактан ооруну деле билбей калабыз. Кээде ооруп калган учурлар деле болот, бирок бири бирибизге жардам берип ошонун бүткөн аракет кылабыз. Ооба. Форс мажор деген убакыттар болуп калат. Балким бир катышуучуңуздар келбей калышы мүмкүн, же болбосо чогулбай каласыздар. Негизи ушул организация жагынан айта кетсеңиздер. Татаалчылыктар болобу? Татаалчылыктар абдан көп болот. Кантип чечесиздер аны ошолорду? Мисалы 200 киши, 200 кишинин баарын баягы текшерип туруу оңойго турбаса керек. Татаалчылыктар болот, ошол убакта аябай зарыл жумушу болуп же ооруп калып келбей калса, ал эмени чечебиз. Сразу даярдоо керек, ал бийни картинаны өзгөртүш керек. Ошолордун баарын коюп чыгыш керек болуп калабыз да бир минутанын ичинде. Бир киши үчүн. Бир киши үчүн. Кыздардын арасында атаандаштык барбы? 200 кыз бийлеп атса. Атаандаштык абдан бар, бар, күчтүү даже. Бири бирин карап, биринен бири өзгөсү келет. Айрым учурда мисалы конфликт болгондо кантип чечесиздер? Конфликт болгондо биздин өзүбүз жетекчибиз Мирлан Муратов ар дайым биздин жаныбызда жүрөт, концертке барбайлы, тойго барбайлы. Анан бирок негизи биз ошо алдыңкы составта кыздарга кыздарды алып атканда негизи бизде контракт түрүндө түзүлөт ал жакта баардыгы. Анан биз мисалы азыр кыздардын характери аябай оор оор. Анан аны мындай жетекчибиз эле сүйлөшүп отуруп эле өзүн эме кылып кандай десем өзүн тарбиялаганына түшүрүп койсо болот да. Мирлан байке өзүбүз ар нерсени түшүндүрүп атып эле ошентип бизди тарбиялап алат деп айтсам болот. Мирлан мырза, сиздерде мисалы урушкан күндөр кездешеби? Же көбүнчө диалог аркылуу чечилеби сиздердин маселеңиздер? Туура эмес кылсак урушат, абдан катуу урушат. Ошон үчүн бирок эфирге келип айтып салды деп урушпайбы? Жок, урушпайт, андай бардыр. Урушпаса эле болду деп ойлойм. Ырчылардын тамактануусу. Сиздер эми баягы профессионал деңгээлде азыр бийлеп жүрөсүздөр да. Тамактанууга көңүл буруу керекпи? Албетте буруу керек, анткени биз ошо студияда жүрүп эле кээде өзүбүз мисалы концерттерге аябай көп ыр алсак даярданып атканда тамак ичкенге деле убакыт жок болуп калат. Анан баарыбыз отуруп алып жүрүп эле тамак ичели деп ошентип эметебиз. Бирок кээде болуп калат биз тамактануубузду мындай бузган учурлар, бирок андайга жол бербей аракет кылабыз. Сиздер жакшылыктарды абдан көп бийлейсиздер жана ал жакта сиздерге көз арткан мырзалар дагы көп болуш керек. Көбүнчө кандай суроо менен кайрылышат мырзалар? Кандай десем аябай көп эле болот, бирок негизи бизде контракт боюнча азырынча жигит деген нерсе болбойт бизде. Келишет, келип анан телефон номерлери сурагандар болот, аттарын сурагандар болот, бирок бизде андайга жооп берүү жок. Жок, жооп бербесеңиздер дагы артыңыздардан кубалап белектерин берип жибергендер дагы бар болуш керек. Андай учурлар болгон. Канчалык баягы белгилүү болсоң ошончолук кооптуулук өсөт деп айтышат. Той топур негизинен кыргыздарда кечинде болот э. Баягы кооптуулук жакта кандай карайсыздар? Сиздерди бирөө текшерип турабы? Айрыкча бийкечтер. Бийкечтерге жалгыз жүргөнгө түнүшүндө баягы болбойт деп айтсак болот. Кооптайбай. Ким жооп берет? Бул нерсенин баары бизде каралган. Ар бир кызды бизге аларда уже биздин выступленияга чыгарды. Бул ата-энесинен уруксат алабыз.
контракт түзөбүз. Анан кийин эгер маршрутка токтоп калып, 9-дан өткөн болсо, анда биздин Мирлан Беке өзү жеткизет. Өзү жеткирет. Дайын машина бар. Анда көп сөз болуп кетти окшойт. Кыймыл аракетке. Сөздөн кыймыл аракетке. Өтөлү. Кыргыз бийин билесиздер анда, э? Бул бийди биз жана айтып кеткендей эле ошо Коня мамлекетине фестивалына барып келдик. Ошол жакта өзүбүздүн атайын кыргыз желегин даңазалап, атайын желик менен бий койгонбуз. Ошого ылайыктуу форма тигилген, жаңы форма деп айтсам болот. Ошону азыр сиздерге билеп беребиз. Жакында гана Түркиянын Коня шаарына барып бийлеген кыргыз бийин азыр сиздер үчүн эксклюзив бийчилер деп сиздер өтөрсөңүздөр болот. Билеп беришет урматтуу телекөрүүчүлөр. Андыктан чындыгында эле атына заты жарашабы? Биз алдыңкы мүнөттөрдө баардыгыбыз аңдап, байкап, билүүгө дагы мезгил келип жетти. Айтып коет эмеспи, миң укканча бир көр депчи. Ооба. Сөз түрдө. Заманбап стили менен эски биздин каза салтты айкалыштырган эксклюзив тобу сиздерге атына кай өзүнүн кыргыз улуттук бийин тартуулашат. Андыктан жетекчилер жөнүндө солисттер тууралуу айта кетели. Айсыйл Бекболотова жана Тоокел кызы Нурай бизге кызыктуу маектерди куруп беришти. Бийчилердин дүйнөсү кандай болот экенин бул 30% болсо дагы биле алдык деп айтсак болот. Андыктан келиңиздер азыр бийге көңүл бурабыз. Биз сиздер менен таң шоу берүүсүндө коштошобуз. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Сиздерди жакшы көрөбүз жана эң негизгиси күлкү жан дүйнөнүн мүлкү экенин унутпаңыздар. Ар дайым жылмайып жүрүңүздөр жана жакындарыңызга жылмаюу тартуулаганды унутпаңыз.